Tamçı aeroportun bağırınız bilesiniz. İştevey jatat. Bunda hiç aytkanda. Uktap jatat da. Dünya yüzünde aeroportu bar regiondor şol aeroportun iştegeni menen ele okat kılsat da. Tegereginde jumuş orunu olup. En birinciden aeroport işteyt. Экинчиден 500 жылдыздуу отелдер салыныш керек. Ресторанный бизнес болуш керек. 5 жылдыздуу отелге шайкеш келген ресторанный да бизнес болуш керек. Банковский система иштеш керек. Анан 5-6 кадамы эле казиного да, бая учуп келген киши биринчи аэропорттон түшөт, мейманканага барат, 5 жылдыздуу атпаймынбы, ресторандан тамактанат. Банковский системадан карточкаларын обналичитет, себеп ойнойм деген киши акчасын чемодан менен көтөрүп келбейт да азыр баягы. Банковский система абдан иштейт да катуу. СПА салондору, эсалам деген ошонун баарын иштетебиз. Буюрса ошол көлдөгү Сколь районунда, Сколь облусунда ушул жакта жашаган жарандарга иш орундар пайда болот.